Кезекте эми, туугандар, япошкаларды көрсөтүүнүн биринчи бөлүгүн баштайбыз. Бүгүн 7 ноябрь 2021 жыл, авторынок Бишкек, Рио муна базары. Каналга жазылганды унутпаңыздар. Биринчилерден болуп көрүп жаткан көрүүчүлөрүбүз болсо, каналга катталганды унутпаңыздар. Базар баасын биз аркылуу билип туруңуздар. Honda Accord, 180 миң километр жүргөн, 2003 жылкы, 2.4 автомат. Баасы 6900 доллар дейт. Азыр эшиги жабык, отуруштар велюр. Ушунун жанында дагы бир Honda Accord, мокрый түстө. Жылы 2004 жылкы, 2.4. А, керек эмеспи? Кереги жок экен. Андан кийин Subaru Legacy Blue 5, 2003, 2 объем автомат, 240 миң километр жүргөн, баасы 5200 доллар сурап жатыр. Пробег канча болуп калды ошондо? 241. 241 миң километр жүрүптүр. Күмүш түстө Subaru Forester, коробкасы автомат, маалымат кагазы жок экен. Андан кийинки өтөбүз. Биякта Toyota Caldina, күмүш түстө. Жылы 2003, 2 объем, отличный состояние дейт. 5600 доллар. Toyota Caldina. Биякта дагы бир күмүш түстө Honda Inspire, дөңгөлөктөрү жайкы. Жылы 2003, 3 объем, Аванзар, автомат. Айдаш керек эди. Канча берип алсам? Алты кылбайт. Только айдаш керек дейт. Ээсинин өзүнүн айтуусу боюнча, только айдаш керек. Алдыңкы, артыңкы бамперинде парктрониги бар экен. Жакшы абалдагы, өтө тюнинг болуп жасалган Honda Accord көрсөтөбүз. Жылы 2001, объем 2, баасы 380 миң сом дейт. Дөңгөлөктөрү жайкы. Коробкасы автоматпы? А, механика экен, э? Механика. Механика. Honda Accord, кара түстө. Коробкасы механика. Кызыл түстөгү Honda Stream, 4800 доллар, жылы 2003, 2 объем. Байланыш номери бар, чалып туруп сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Жакшы абалда Honda Odyssey, жылы 2001, 2.3 газ, бензин. Баасы 5900 доллар. 5900 доллар. Биякта күмүш түстө жакшы абалда Toyota East, 2003, 1.5. Баасы 6000 доллар. Toyota East'ин жумушу жок экен, жакшы абалда. Дөңгөлөктөрү кышкы, кыштан ойлонбой чыкса болот. Андан кийин Honda Fit. Бул дагы дөңгөлөктөрү кышкы, жылы 2004, 1.3. Баасы 6000 доллар. Баягы биз тарткан Odyssey'дин 3 объемдогу Prestige, 2000 жылкы, состояниясы жакшы дейт, баасы 5000 доллар. 380 миң километр жүрүптүр пробег. Азыр бул Odyssey'де газ установка болгон эмес экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Honda Step под. Жылы 2005, 2 объем, родной краска дейт. Такси болгон эмес дейт. 258 миң километр жүргөн, байланыш номери бар. Чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Honda CR-V, 98 жылкы, көлөмү 2, автомат, 5100 доллар. Мотору, коробкасы привозной басылыптыр. Ошону эске алып коюңуздар, байланыш номери бар. 356 миң километр жүрүптүр. Дагы бир степ көрсөтүп кетейин, туугандар. Бул жерде под. Кожаный салон, жылы 2003, 2.4, газ, бензин. Жүзгө канча деп жазыптыр, жүзгө 11-12 деп жазыптыр. Пробег 209 миң километр жүргөн. Андан кийин. Ак түстө Honda Inspire, жылы 2003, 3 объем, 6500 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы, состояниясы жакшы. Артыңкы бамперинде сол жагында бир аз жумушу бар экен. Күмүш түстө Toyota Wish. Жылы 2003, 1.8, без вложения дейт. Задний, передний камерасы бар. Баасы 6500 доллар. Номери бар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Андан кийин дагы бир бул жерде Subaru Legacy BL5 автоунаасы соода болуп жатыптыр. Турбина, 2 объем. Бул турбина эмес, жөн эле обманка капот коюп коюптур. Негизи турбина эмес, состояниясы жакшы. Бул жерде дагы бир Honda Inspire, кара түстө, жылы 2003, 3 объем, баасы 6600 доллар. Рестайлинг Mazda Demio, 2005 жылкы, 1.5 автомат, 290 миң километр жүргөн, баасы 4400 доллар. Улантабыз. Ак түстө Honda Stream, 2001 жылкы, 2 объем, газ, бензин, 4700 доллар. Эки объем 4D экендигин аскарып коесуздар. Honda Civic, японец, оң рулдуу. Жылы 2003, көлөмү 1.6 автомат, 4800 доллар. Байланыш номери бар, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Состояниясы жакшы. Бамперинде жумушу жок экен. Дөңгөлөктөрү жайкы. Андан кийин бул жерде Toyota Camry Sport Comfort дейт. 2002 жылкы, 2.4, баасы 6000 доллар. Дөңгөлөктөрү жайкы. Артыңкы бамперинде спойлери бар экен. Россиядан келгендигин эске алып коюңуздар. Бул жакта Toyota East, боз түстө. Жылы 2003, 1.5, бир эле номерин калтырып коюптур. Номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Туугандар, биякта жакшы абалдагы Вишти көрсөтөйүн, ак түстө. Жылы 2003, 1.8, 7100 доллар. 248 миң километр жүрүптүр, состояниясы жакшы. Бизде биякта ошо Honda Accord'ун торнадо кузовундагы сурагандар бар эле. 2001 жылкы, 2 объем, баасы 5300 доллар. Мотор коробкасы простой, обычный эле мотордон экен. Торнадо кузов. Биякта дагы бир жакшы абалда Honda Fit, дөңгөлөктөрү кышкы. Бунун маалыматы жок экен. Аны тартпай эле коелу. Биякта Honda Step Spada. Жылы 2003, 2 объем, 11300 доллар. Номери 0770 41 44 52 деген номерде турат. Спаданын состояниясы жакшы. Андан кийин бул жерде 1.3 объемдо 2003 жылкы Toyota East, 5600 доллар. Алдыңкы терезесинде кичине жаракасы бар экен. Состояниясы жакшы. Кечээ бизде бир комментарийде Honda Stream'нин жаңысын сурагандар бар эле. Бирок кыргыз номерде эмес, Армения номеринде бар экен. 2007 жылкы, 1.8 автомат. 5800 доллар. Пробег канча болуп калды? Боюнча. 200 миңден ашып калды дейт. Honda Stream жаңысы, Армениядан келген. Ушул эле дагы бир Honda Fit, бул дагы Армениядан келиптир. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы, жылы 2008, 1.3 газ, бензин, 204 миң километр жүргөн, баасы 6200 доллар. Бул жерде дагы бир Россиядан келген Honda Fit, 2009 жылкы, 1.3, баасы 5800 доллар, 228 миң километр жүрүптүр. Салонун ачып көрөлү. Тартпай эле коелубу? Тартпай эле коелу дейт, тартпай эле кой дейт, анда тартпай эле коелу. Бияктагы Toyota Ipsum көрсөтөйүнчү. Ipsumдан кетип атат окшойт, а? Тартпай эле коелу анда. Бул жерде ак түстө, жакшы абалда Toyota Raum автоунаасы. Сколько экен? 2003, 1.5 автомат, 158 миң километр жүргөн, баасы 7100 доллар. Номери бар. Азыр жабык экен. Ачып коелу. Салону 7100 доллар. Биякта дагы бир жакшы абалда Honda Fit. Жылы 2003, 1.5, катализатор жайда дейт, баасы 6500 доллар.